Урматтуу достор, сиздерди Кыргыз тили күнү менен чын жүрөктөн куттуктайм. Дүйнөлүк маданияттын кенчи саналган Манас эпосунун, Алыкул Осмоновдун, Чыңгыз Айтматовдун тили болгон мамлекеттик тилибиз элибиздин биримдиги, өнүгүүсү жана гүлдөөсү үчүн ар дайым өз салымын кошо берсин. Мен бүгүн бир аз башкача форматта видео жаздырып, сиздерге кайрылууну чечтим. Ар бириңерди кыргыз тилин чын жүрөктөн баалайт жана бул тилде сүйлөй аларына сыймыктанат деп ишенем. Андыктан келгиле, достор, ушул билдирүүнүн алдына кыргыз тилине болгон сүйүүбүздү арнаган төрт сап ыр калтырабыз. Ал эми креативдүү, эң эле мыкты болгон ырдын белеги өзүмдүн кол тамгам коюлган китеп болмокчу.